Жана мен бир силерге чындыкты айтып коеюн, түз эфир кетип атат. Садыр Жапаровдор болуп, Кумтөр маселесин көтөрүп калдык. Себеби биз оппозицияда жүргөндө дагы Кумтөрдү эле айтып берет элек. Келдик дагы, биз айттык, Кумтөрдү чечишибиз керек дедик. Садыр Жапаров комиссиянын төрагасы болуп калды, тилекке каршы. Ошондо Жогорку Кеңештеги фракциянын лидерлери ушунчалык ушул документти колдогусу келди, ушунчалык колдогусу келди. Бирок ошол документ ишке ашып кетип, Кумтөр ошол маалда улутташып кетсе, Садыр Жапаров улуттун лидери болуп кетет деген кызганычтан ушул документке атайлап каршы добуш беришип, кээ бири сулуу чымчыктай болуп сессияга качып келбей койду. Мына чындык, бет кабы жок айтса. Мен ошондо ата мекенде болсом дагы, Садырдын улуттук лидерге каршы, улуттук лидер болуп кетишине каршы болсом дагы, элден коркуп, мен Садырдын токтомуна, Садыр Жапаровдун токтомуна добуш бердим, улутташтырылсын деп. Сиз добуш бердиңиз? Добуш бердим. Мен бунун да жазасын алдым, көчөдө калдым. Демек, сиз айттыңыз жана эле, Садыр Жапаров да улут лидери болуп кетет. Кумтөрдүн тышкы саясаттан дагы Садыр Жапаров, эгер бул улутташтырылып кетсе, Садыр Жапаров улут лидери болуп кетет дегенден коркуп, бийлик деп тактап айтканда, ошол убакта Атамбаев коркуп, анан Садыр Жапаровдун ошол ниетин колдобой койду деп жатасыз да. Ооба. Демек, сиз айтып атпайсызбы, мен булардын жазасын тарттым депчи. Эми азыркы Атамбаев кайсыл жерде турат, сиз кайсыл жерде турасыз? Атамбаевдин азыркы алган жазасы болобу же болбосо анын командасынын алган жазасы болобу, сиздин баамыңызда кандай, туурабы? Же кээ бирөө айтат го, жок, мындай болбош керек болчу, эми Атамбаев эмне кылды, Атамбаевдин кылган иши көп дегендер да бар. Атамбаев командасы менен жаза ала элек. Дагы. Жалгыз алып атат. Булар бир коро өзү. Биз бүгүн эң чоңун алып чыгып союп жейбиз дегендей эле болуп атабыз да. Булар бир коро. Азиз Батукаевдин иши чындап Азиз Батукаевди качыргандарды камоо эмес экени билинип калды. Жөн эле ошонун шылтоосу менен Атамбаевди гана камап, бийлик өзүнүн оппонентинен кутулуу экени далилденип калды. Атамбаев Азиз Батукаевди чыгарууга 28 адам катышкан. Ошолордун эң чоң күнөөлүүсү Зарылбек Рысалиев. Кумтөр элге өтсүн дегенде каршы добуш бергендер: Исаев Канатбек Кедейканович, Абдикеримов Шаршенбек Шайлообекович, Дыйканбаев Курманбек Сапарбаевич, Бокоев Кенжебек Сатымкулович, Зулкаров Төрөбай Закирович, Сабиров Максат Эсенович, Султанбекова Чолпон Алыевна, Иманалиев Каныбек Капашевич, Узакбаев Талант Макишевич, Ниязалиева Дамира Абазганова, Турсунбеков Чыныбай Акунович, Салымбеков Мамытбай Маткабылович, Султанов Акылбек Шакирович, Тербишалиев Данияр Өмүрзакович, Туманов Токтогул Туманович, Исаков Эсенгул Байдалиевич, Нышанов Сайдулла Канболотович, Иманкожоева Эркингүл Бекбачаевна, Жамгырчиева Гүлнара Оморовна, Мадеминов Мурадыл Ганиевич, Алымбеков Замирбек Маданбекович, Жоошбаев Зайырбек Сулайманович, Исаев Жусубалы Калматович, Кыдыралиева Ыргал Карымшаковна, Кадыров Бактияр Сабыржанович, Арипов Назаралы Турдалиевич, Бегматов Абдыжапар Гапырович, Одунов Элмурат Абдуллаевич, Осмонов Малик Калылович, Режевалиев Абдумиталип Маматасанович, Бекбаев Замир Исакович, Бекешев Дастан Далабаевич, Досалиев Акуналы Атмырзаевич, Маматов Абдумухтар Маматович, Жээнбеков Раушан Бабырович, Кочкарова Эрстина, Маматов Бактыгул Арыстанович. Гусаров Игорь Константинович, Осурбеков Курманбек Касымбекович, Орозбаев Мамат Орозбаевич, Сакебаев Эркин Абдышевич, Галина Скрипкина, Домашенко Олег Леонидович. Кнопкасын баспай койгондор: Кутушев Абдыманап, Текебаев Өмүрбек Чиркешевич, Батырбеков Алмаз Батырбекович, Пирматов Исхак Айтбаевич, Сулайманов Алтынбек Турдубаевич, Төрөбаев Бакыт Эргешевич, Артыков Анвар Артыкович, Жетигенов Бакыт Жеңишбекович, Калматов Анарбек Баратович, Кулов Феликс Шаршембаевич, Маматалиев Абдрахман Мадакимович, Мамытов Токон Болотбекович, Иманалиева Эльмира Сансызбаевна, Абдрахманов Өмүрбек, Алымбеков Эркинбек Жумабаевич, Ташболот Балтабаев, Наталья Никитенко, Гүласал Садырбаева, Жоомарт Сапарбаев, Ася Сасыкбаева, Болот Шернияз, Алымбеков Нурбек Каарович, Акназарова Роза Корчубековна.